Ош шаарынын өтө жакшы районунда жайгашкан мына ушундай жаңы новостройка домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира чыгып атат. Ошол тууралуу мен сиздерге маалымат бермекчимин. Локациясы өтө жакшы жерде. Анан, туугандар, бул домду «Нуркелди» курулуш компаниясы куруп жатат. Бул компания элдин баарына жагат, андыктан видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Эң негизгиси, бышкан кирпичтен тургузулуп аткан домдордун бири. Баасы жана ЭСИН номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Так, мен турган жер бул Ноокатский подъем. Ноокатский подъемдон чыкканыңыздарда оң тарапта темир сатат. Ошол жерден сиздер оңго бурулуп, 200 метр жүрсөңүздөр, «Нуркелди» куруп жаткан ушул домду көрө аласыздар, туугандар. Стройкомпания «Нуркелди». Домдун аталышы бул жакта жазылып турат: «Супара» турак жайы. Сатылуучу квартирабыз ушул домдун Б блогунда, тогузунчу кабатында. Эки бөлмөлүү квартиранын аянты 81,5 квадрат метр. Адреси, туугандар, Курчатов 4/1. Картага жазсаңыздар деле чыгат, туугандар. Варианттары дагы бар экен, алмашуу вариант жолдорун. Эми ал жагын ээси менен сиздер түзмө түз сүйлөшөсүздөр. Баасы 57 500 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номерин айтайын, өзү менен сүйлөшүңүздөр: 0995 68 18 68, 0995 68 18 68. Анан дагы бир номери бар экен: 0773 30, жок, 0773 25 52 25, 0773 25 52 25. Баарыңыздарга ийгилик! Колдон чыгарбаңыздар, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Негизи азыр квартира издегендер көп. «Нуркелди» курулуш компаниясын баарыңыздар билип калдыңыздар, өтө жакшы курат, өтө сапаттуу сонун домдорду курган Ошто, Жалал Абадта, өзүңүздөр билесиздер. Колдон чыгарбаңыздар.